Саламатсыңарбы, балдар! Силер менен жетинчи класстын алгебра курсун окуп үйрөнүүгө арналган кезектеги телесабагыбызды баштайбыз. Билесиңер, балдар, биз бүгүнкү сабакта дагы өткөн сабактын уландысы катары, башкача айтканда, теңдемелер системасын чыгаруунун дагы бир жолун үйрөнөбүз жана ошону менен эле аны колдонуп маселе чыгаранга аракет кылабыз. Ошондуктан алгач биз өткөн сабактагы материалды кайталоо максатында ыкмаларды санап өтөлүк. Башкача айтканда, эмненин ыкмаларын? Ооба, сызыктуу теңдемелердин системаларын чыгаруунун ыкмаларын кайталап өтөлү. Алар силерге белгилүү болгондой, ордуна коюу жолу жана ошондой эле график жолу жана кошуу жолу болчу. Эсиңерде бар болсо, балдар, өткөн сабакта мен ушулардын экөөнү пайдаланып чыгаргам: ордуна коюу жолун жана график жолун колдонгонбуз. А бүгүнкү сабакта мен график жолун жана кошуу жолун колдонгонго аракет кыламын. Демек, башкача айтканда, бүгүнкү сабактын темасын дептериңерге жазып алгыла: эки өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдемелер системасын кошуу жолу менен чыгаруу жана теңдемелер системасынын жардамы менен маселелерди чыгаруу. Мына ушул эки теманы биз бүгүнкү сабакта карайбыз. Башкача айтканда, биз бүгүнкү сабакта эмнелерди аткарабыз, тактап алалык. Алгач эки өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдемелер системасын кошуу жолу менен чыгарууну үйрөнөбүз жана ошондой эле теңдемелер системасынын жардамы менен маселелерди иштейбиз. Анда эмесе, балдар, экранда силерге бир теңдемелер системасын берейин. Силер экранда көрүп турган теңдемелер системасы, балдар, эки өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдемелер системасы. Башкача айтканда, теңдемелер системасы дегенде системаны түзгөн эки теңдеме экөө тең, эки өзгөрмөсү бар жана сызыктуу болгон учур каралып атат. Демек, ушу эки өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдемелер системасын чыгаруунун үч жолу мектеп курсунда каралат болчу. Мен азыр алгач силер менен мурдакы өткөн сабакта үйрөнгөн жолду пайдаланып чыгарайын, андан кийин бүгүнкү теманын өзөгүн түзгөн кошуу жолун пайдаланам. Келгиле, алгач мен график жолу менен чыгарып көрөйүн. Демек, экранда силер көрүп турган y минус x барабар 2 деген теңдеменин жана y плюс x барабар 10 деген теңдемелердин графиктерин түзөлүк. А графигин түзүш үчүн y-ти x аркылуу туюнтушуңар керек. Кайталайм: берилген теңдемелер системасын график жолу менен чыгарыш үчүн алгач системадагы бир өзгөрмөнү экинчи өзгөрмө аркылуу туюнттук. Башкача айтканда, y-ти x аркылуу туюнттук. Биринчи теңдемени карагылачы: y минус x барабар 2 деген теңдеме болчу. Мындан y-ти таба турган болсом, y барабар минус x барабардыктын оң жагына плюс болуп өтүп, x плюс 2 болду. Экинчиден y-ти таба турган болсом, 10 минус x болду. Эми биз декарттык координаталар системасына ушул эки теңдеменин графигин түзөлүк. Мынакей, балдар, y барабар x плюс 2нин графигин түзөлүк. Ал үчүн бул сызыктуу теңдеме болгондуктан, мунун графиги түз сызык экенин билесиңер. Башкача айтканда, эки гана маани берүү жетиштүү. X-ка нөлдү берели, балдар. X-тин ордуна нөлдү койгулачы. Нөлгө экини кошсоңор, эки. 0, 2 деген координатага ээ болгон чекитти белгиледим. Мына, мен кызыл түс менен чекитти койдум, көрүп жатасыңарбы? Ошондой эле x-ка минус экини берейин. X-тин ордуна минус экини берсем, минус эки плюс эки, бул барабар нөл болот. Келгиле, эми ушул чекитти белгилейли. Координаталары x минус эки, y нөл болгон чекитти белгиледим. Эми ушул эки чекитти туташтырып, мынакей, түз сызыкты түзүп алдык. Башкача айтканда, биринчи теңдеменин графиги түзүлдү. Эми экинчи теңдеменин графигин түзөлүк. Экинчибиз y барабар 10 минус x деген теңдеменикин түзөбүз. Ал үчүн дагы биз x-ка эки маани берелик. Башкача айтканда, биринчисинде x-ка нөлдү берсек, 10дон нөлдү кемитсем, 10 чыгат. Келгиле, эми ошол чекитти белгилейли координаталык тегиздиктен. Демек, координаталык тегиздиктен белгилесек, 0, 10 деген чекит. Мынакей, мен кызыл түс менен чекитти койдум. Эми x-тин ордуна 10ду коеюн. 10дон 10ду кемитсем, нөл болот. Демек, 10, 0 деген координатага ээ болгон чекитти белгиледим. Мына, балдар, мен эки чекитти белгиледим. Буларды туташтырсам, түз сызык аркылуу экинчи теңдеменин графиги пайда болду. Эми экранга жакшылап баамдагылачы: эки теңдеменин графиктери, силер байкап тургандай, бир чекитте кесилишти. Мынакей, ал чекиттин координаталарын жазалычы: абсциссасы 4, ординатасы 6. Демек, бул теңдемелер системасынын чыгарылышы 4, 6 деген түгөй сан экен. Көрдүңөрбү, балдар? Мен азыр теңдемелер системасын чыгарууда график жолун пайдаландым. Бул графиктик жолдон башка дагы бүгүнкү сабактын өзөгүн түзгөн кошуу жолун пайдаланып чыгарып көрөйүнчү. Кана, карап көрөбүз. Ал үчүн теңдемелер системасын жазып алабыз. Андан кийин алгебралык кошуу жолу же жөн гана кошуу жолу деп атаса болот. Y-тин алдына y жазылып турат, x-тин алдына x жазылып турат. Анда жакшылап баамдагылачы: биринчи теңдеме менен экинчи теңдемени мүчөлөп кошобуз. Башкача айтканда, оң жактарын оң жактарына, сол жактарын сол жактарына кошолук. Анда, балдар, y-ке y-ти кошобуз, минус x-ка плюс x-ти кошобуз. Анда эмне пайда болот? Ооба, минус x-ка плюс x-ти кошсок, 0 болот. Y-ке y-ти кошсок, эки y болот. Демек, эки y барабар экиге 10-ду кошсом, 12 болду. Мынакей, эки y барабар 12 деген теңдеме эки теңдемени мүчөлөп кошкондон кийин пайда болду. А теңдемелер системасындагы биринчи теңдеменин өзүн эле жазып койдук. Кайталайм, ушул жерден жакшылап байкап, дептериңерге жазып отургула. Бизге берилген теңдемелер системасындагы теңдемелердин оң жагын оң жагына, сол жагын сол жагына мүчөлөп коштум. Y-ке y-ти кошсом, эки y пайда болду. Минус x-ка плюс x-ти кошсом, 0 болду. Экиге 10-ду кошсом, 12 болду. Ошондуктан эки y барабар 12 деген экинчи теңдеме пайда болду. А биринчи теңдеменин өзүн эле көчүрүп жазып койдум. Эми экинчи теңдемеден 12-ни экиге бөлсөм, y барабар 6 чыкты. Эми биринчи теңдемедеги y-тин ордуна алтыны коюп койдум. Алты минус x барабар эки. X-ти табыш үчүн кемүүчүдөн айырманы кемитип коебуз. X барабар 4 экендиги келип чыгат. Мынакей, балдар, мен ушул бир эле теңдемелер системасын алгебралык кошуу жолу менен же жөн гана кошуу жолу менен чыгарып, жообун таптым. Жообу мында деле x 4, y 6 чыкты. Жазып алдыңарбы? Силер баамдап тургандай, мен бир эле теңдемелер системасын эки ыкма менен чыгардым. Эми мынакей, жообу эки учурда тең бир эле чыкканын көрдүңөр: 4, 6 деген түгөй сан. Эми ушул сыяктуу эле экинчи теңдемелер системасын чыгарып көрөлүк. Карагылачы, балдар, экинчи теңдемелер системасын чыгарыш үчүн дагы алгач график жолун колдоноюн. Ал үчүн биринчи теңдемеден y-ти тапсам, минус эки xти барабардыктын оң жагына алып өттүм, y барабар эки x плюс 6 болду. Экинчи теңдемеден y-ти табыш үчүн минус төрт xти барабардыктын оң жагына алып өтүп, теңдеменин эки жагын тең экиге бөлүп ийдим. Эми, балдар, бул теңдеш өзгөртүүлөрдү силер үйрөнгөнсүңөр, ошондуктан мен буга көп токтолбой эле биринчи теңдеменин графигин түзөйүн, анан экинчи теңдеменин графигин түзөлүк. Келгиле, биринчи теңдеменин графигин түзүш үчүн xтин ордуна 0-дү койсоңор, 0 менен экини көбөйтсөңөр, 0, 0-гө алтыны кошсоңор, 6. 0, 6 деген чекитти белгиледим. Эми xка минус экини берейин, балдар. Xка минус экини берсем, минус эки менен экини көбөйтсөм, минус төрт. Минус төрт плюс алты, бул экиге барабар. Минус эки плюс эки. Мынакей, бул эки чекитти туташтыра турган болсок, мынакей, силер көрүп турган түз сызык пайда болду. Бул түз сызык биринчи теңдеменин графиги, башкача айтканда, y барабар эки x плюс алты теңдемесинин графиги болуп эсептелет. Эми экинчи теңдеменин графигин түзөлүк, балдар. Экинчи теңдеменин графигин түзүш үчүн дагы эле x-ка эки маани берейин. Биринчисинде x-ка 0-дү бергилечи. X-тин ордуна 0-дү берсеңер, 0 менен экини көбөйтсөңөр, 0, 0-гө үчтү кошсоңор, үч. 0, минус үч деген, минус үч деген чекитти декарттык координаталар системасына белгиледим. Абсциссасы 0, ординатасы минус үч болгон чекитти белгиледим, балдар. Эми келгиле, x-ка экини берип көрөйүн. X-ка экини берсем, эки менен экини көбөйтсөм, төрт, төрттөн үчтү кемитсем, бир. Демек, мен эки, бир деген координатага ээ болгон чекитти белгилейин. Абсциссасы эки, ординатасы бир. Бул эки чекитти туташтыра турган болсом, силер экранда көрүп турган түз сызык пайда болду. Эми, балдар, ушул жерден карагылачы: биздин теңдемелер системабыздагы эки теңдеменин тең графигин түзсөм, түз сызыктар кесилишкен жок. Анда бул эмнени билдирет? Эгерде теңдемелер системасындагы эки теңдеменин графиктери кесилишпесе, анда бул теңдемелер системасы чыгарылышка ээ эмес. Кайталайм: теңдемелер системасындагы ар бир теңдеменин графигин түзгөндө. Алар бири бири менен кесилишпесе, анда бул теңдемелер системасы чыгарылышка эмес. Кесилишүү чекити жок болбодубу, балдар? Эми ушул эле теңдемелер системасын мен кошуу жолу менен чыгарып көрөйүн. Бул биздин бүгүнкү сабактын негизги өзөгүн түзгөн элемент. Мынакей, оң жагын оң жагына, сол жагын сол жагына кошолук. Ал үчүн y ке 2y кошуш үчүн же -2xка -4xти кошоюн десем, карама каршы коэффициенттер жок. Билесиңерби, балдар, кошуу жолун колдонуш үчүн же y коэффициенттери карама каршы сандар болгудай болуш керек, же xтин коэффициенттери карама каршы болуш керек. Анткени кошкон учурда суммасы нөлгө айланыш керек эле да. Бизде биринчи y коэффициенти 1, экинчиники 2, а экинчи xтики болсо -2, -4 экен. Ошондуктан биз xтин коэффициенттерин карама каршы кылыш үчүн биринчи теңдемени -2ге көбөйтөлүк, эки жагын тең. Теңдеменин касиети бар да, балдар. Теңдеменин касиети боюнча теңдеменин эки жагын тең нөлдөн айырмаланган бир эле санга көбөйтсөк же бөлсөк, ошол эле теңдемеге тең күчтүү теңдеме келип чыгат деген касиет бар. Анда мен ошол касиетти пайдалана турган болсом, -2ге көбөйттүм. Анда көбөйтсөм, экини -2ге көбөйтсөм, -2y, -2 менен -2xти көбөйтсөм, +4x, -2 менен алтыны көбөйтсөм, -12 болду. Эми, балдар, мүчөлөп кошолук. Оң жагын оң жагына, сол жагын сол жагына кошолук. -2yке 2yти кошсом, 0y болот, +4xка -4xти кошсом, 0x болот. Бул барабар -12ге -6ны кошсом, -18 болду. Бирок мындай болушу мүмкүн эмес да, балдар. Y менен xка каалаган санды койсок деле, сол жагындагы турган туюнтманын мааниси нөл болот, эч качан -18ге барабар болбойт. Демек, мындай барабардык аткарылбагандыктан, бул теңдемелер системасы чыгарылышка эмес экендиги келип чыкты. Көрдүңөрбү, графиктик жолдон башка дагы кошуу жолу менен чыгарсак деле, бул теңдемелер системасы чыгарылышка эмес экендигин көрдүңөр. Эми, балдар, системадагы теңдемелердин графиктери бир чекитте кесилишсе, анда системанын бир чыгарылышы бар дейсиңер. Эгерде чексиз көп чекитте кесилишсе, башкача айтканда, эки теңдеменин графиктери бири бирине дал келишсе, анда система чексиз көп чыгарылышка ээ болот. Эгер эки теңдеменин графиктери кесилишпесе, башкача айтканда, параллель болушса, анда бул теңдемелердин системасы чыгарылышка эмес экен. Көрдүңөрбү, балдар, мен силерге азыр эки өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдемелер системасын чыгаруудагы графиктик жолун жыйынтыктап, жалпылап айтып бердим. Демек, теңдемелер системасы ар дайым эле чыгарылышка ээ боло бербейт экен. Графиктери кесилишпей калса, демек, системанын чыгарылышка ээ эмес экендигин билдирет. Эгер теңдемелер системасындагы эки теңдеменин графиктери дал келип калышса, анда чексиз көп чыгарылышка ээ болот дейсиңер. Эгер бир чекитте кесилишсе, анда системанын бир чыгарылышы бар деп эсептейсиңер. Келгиле, эми кайрадан дагы бир теңдемелер системасын чыгарып көрөлүк. Мынакей, мында дагы эки жол менен чыгаралык. Алгач мен график жолу менен чыгартыш үчүн 3xти барабардыктын оң жагына алып өтөйүн. Анда менде -2y барабар -3x +6 болуп калат. Экинчи теңдемеден y калтырып, -1,5xти барабардыктын оң жагына алып өттүм. Анда 1,5x -3 болуп калды. Эми ушул теңдемелер системасындагы y тапсам, биринчиден -2ге бөлүп ийем. Бөлсөм, y барабар 1,5x -3. Экинчи теңдемем дагы y барабар 1,5x -3. Ооба, балдар, албетте, теңдемелер системасындагы эки теңдеме тең y барабар 1,5x -3 болгондуктан, бул эки теңдеменин графиктери бир гана түз сызыкты аныктайт. Башкача айтканда, эки теңдеменин тең графиктери бир түз сызыкты берип турат, бири бири менен дал келишти. Анда бул теңдемелер системасы чексиз көп чыгарылышка ээ болот. Көрдүңөрбү, эгерде теңдемелер системасындагы эки теңдеменин тең азыркы биздин учурда бири бири менен дал келишсе, анда мындай теңдемелер системасы чексиз көп чыгарылышка ээ болот. Ушуну эми кошуу жолу менен көрсөтүп көрөйүнчү, балдар. Мынакей, кошуу жолу менен көрсөтүш үчүн экинчи теңдеменин оң жагында, сол жагындагы экиге көбөйтөйүн. Анда биринчи теңдеменин өзүн жаздым: 3x -2y барабар 6. Экинчи теңдеменин эки жагын тең экиге көбөйттүм: 2y -3x барабар -6. Оң жагын оң жагына кошсом, 3 х менен -3 х 0 болот, 0 х деп жазайын. -2 y +2 y кошсом, +0 y же -0 y болот. Бул барабар 6га -6ны кошсом, бул барабар суммасы 0 болот. Демек, мындан оң жактары дагы 0, сол жактары да 0 болгондуктан, чексиз көп чыгарылышка ээ болот. X менен y ордуна каалаган маанилерди койсоңор, алардын айырмасы ар дайым 0 экендиги көрүнүп турат. Демек, ушул сыяктуу тапшырмалар силердин окуу китебиңерде камтылган. Эми бир маселени көрсөтөйүн. Эки сандын суммасы 63кө барабар дейт, ал эми алардын айырмасы 15ке барабар. Ушул сандарды тапкыла. Биринчи санды x деп алалы, экинчи санды y болсун дейли. Алардын суммасы 63 болсо, алардын айырмасы 15ке барабар. Анда x плюс y барабар 63, x минус y барабар 15 деп алалык. А бизде башында сызылып турган төрт бурчтуктун ичине эмне туура келип калды? Кайталайм, балдар, маселенин шартына ылайык теңдемелер системасын түзсөк, алгач экранда чыгып турган төрт бурчтуктун ичине эмне туура келип калыптыр? Ооба, плюс y менен минус y туура келип калыптыр. Анда биз бүгүнкү сабактын өзөгүн түзүп аткан алгебралык кошуу жолун пайдалана турган болсок, y менен минус y суммасы 0 экенин көрүп турасыңар. Акыркы экинчи теңдеменин өзүн жаздык. X ка xти кошсок, 2x болду дагы, плюс y ге минус y кошсок, 0, 63кө 15ти кошсок, 78 чыкты. Мындан xти таба турган болсок, 78ди экиге бөлөйүн, 39га барабар. Xтин ордуна келгиле, 39ту коелук. Анда мындан y таба турган болсок, x барабар 39 болгондо, y барабар 24 экени келип чыкты. Мен анализдеген учурда, демек, биринчи сан x болчу, бул 39. Алардын суммасы, 39га 24тү кошсом, 63 чыкты. Экинчи саныбыз бизде 24 чыкты. Демек, алардын айырмасын тапсак, 39дан 24тү кемитсем, 15 чыкты. Демек, жообу изделүүчү сандар 39 жана 24 болду. Мен эмне үчүн кызыл түс менен жазылган төрт бурчтукту ар дайым чийип коюп жатам? Демек, мунун жазып койгон себебим, берилген маселени чыгарганда дагы алгебралык кошуу жолу менен, башкача айтканда, y-тердин коэффициенттери карама каршы экендигин эске алуу менен чыгардым, балдар. Эми, балдар, ушул теңдемелер системасын колдонуп чыгарууга дагы бир геометриялык маселе чыгарып көрөлүк. Геометриялык маселе дегеним, ал силердин алгебра окуу китебиңерде бар маселелердин бири. Келгиле, анда дагы бир маселени чыгарып көрөйүн. Мынакей, балдар, экранда силерге тең капталдуу үч бурчтукка байланышкан бир маселе берилди. Ушул маселени чыгарыш үчүн мен бүгүнкү сабакта сызыктуу теңдеменин жардамы менен чыгарайын. Ал үчүн алгач чыгаруу деп жазам дагы, үч бурчтук АЕП берилди. Бул үч бурчтук тең капталдуу экен. Башкача айтканда, маселенин шартына көңүл бургулачы: тең капталдуу үч бурчтуктун негизи анын каптал жагынан 7 сантиметрге чоң. Демек, бизге тең капталдуу үч бурчтук берилсе, АЕ барабар ПЕ барабар x сантиметр болсун дейин. Анын каптал жагынан 7 сантиметрге чоң, демек, негизи чоң экен, балдар. Негизи АП, бул x плюс 7 сантиметр болсун. Анда бул үч бурчтуктун периметри 43 сантиметр экендигин эске алсам, үч бурчтуктун үч жагынын суммасы x плюс x плюс x плюс 7 барабар 43 экендиги келип чыгат. Демек, xтарды кошо турган болсом, 3x плюс 7 барабар 43. 43төн 7ни кемитсеңер, 36, xти тапсаңар, 12 келип чыкты. Бул эмнени берди? Ооба, тең капталдуу үч бурчтуктун каптал жагы 12ге барабар экендиги келип чыкты. Башкача айтканда, АЕ, ПЕ жактары 12 сантиметр экени келип чыкты. А негизи андан 7 сантиметрге чоң эмес беле же узун? Анда ал 19 экени келип чыкты. Эми, балдар, эсептеп көргүлөчү: каптал жактары 12 сантиметрден болсо, 12ге 12ни кошсоңор, 24, а 24кө 19ту кошсоңор, 43 экендиги келип чыкты. Демек, анда жообун жаза алабыз. Жообу, тапшырманын шартына көңүл бургулачы, үч бурчтуктун каптал жагын тапкыла деген. Демек, каптал жактары барабар болгондуктан, АЕ барабар ПЕ барабар 17 сантиметр экендиги келип чыкты. Урматтуу окуучулар, ушул маселенин чыгарылышын силер үйдөн өз алдыңарча. Мен азыр бир өзгөрүлмөлүү сызыктуу теңдеменин жардамы менен чыгарбадымбы? А силер үйдөн ушул эле маселени эки өзгөрмөсү бар теңдемелер системасынын жардамы менен чыгарып көргүлөчү. Анда дагы ушул эле жооп чыга тургандыгын эсиңерге салып өтөм. Анда эмесе мен силер менен кайрадан эфир аркылуу жолугушканча коштошоюн. Саламатта калгыла.